Алейкум, ардактуу көрүүчүлөр! Алдыңыздарда турган дагы бир ак тулпардын баасын, сборкасын айта кетейин. Hyundai Odyssey, Honda Odyssey десек болот. 2001 жылы чыгарылган, 2002-3 кыймылдаткычтын көлөмү, коробка автомат. Телефон номерлери жазылып турат. Абалы жакшы дейт. Азыр сиздерге ичин көргөзө кетейин, сборка кылып тааныштырып кетейин. Эгерде макул болсо, азыр ага электропакет, өзүңүздөр билгендей. Ички салондорун көргөзүп кетейин. Автомат коробка жана ушундай эле простой руль. Honda Odyssey'дин сиздерге көрүнүктүү жерлерин айта кетейин. Ошону менен биргеликте айнек өткөргүчтөн сырткары печка жана ошондой эле кондиционерлери бар. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде сиздерге Honda Odyssey жаккан болсо, телефон номерлерине байланышыңыздар. Кыргыз номеринде Honda Odyssey баасы болсо 610 дедиңиз, ага? Байке, 610 дедиңиз? 510. А, 510. 520 000 экен Honda Odyssey. Чалыңыздар телефон номерлерине, жаккан болсо байланышыңыздар. Ким бар экен, тем более.